жаштар отурат. Дүйнөдөгү эң бай адамдардын бештигин Facebook компаниясынын кожойну Марк Цукерберг жыйынтыктады. Быйылкы кышта кар калың түшпөгөндүктөн суга суунун тартыш болушу толук мүмкүн. Мындан улам ири каналдарды жана ички арыктарды тазалоо иштерин эртелетип, өз убагында бүткөрүп алуу зарыл. Талас бассейндик суу чарба башкармалыгынын адистери бул иштерди 10 февралдан баштап ишин жүргүзүүдө. Тазаланып жаткан бул канал Талас районуна менен Бакаята районунун Айдоо аянттарына сугат суусун жеткирет. Анын алдында 3000 гектардан ашык жер бар. Сугат суусун дыйкандарга жеткиликтүү болуусу үчүн жыл сайын суу чарба кызматкерлери тарабынан каналдарды тазалоо, бетондоо жана башка даярдык иштери жүргүзүлүп турат. Кыштын катаал болгондугуна байланыштуу жердин астындагы тоң кетелек. Буга карабастан суу чарба кызматынын техникасы каналдарда кызуу иштеп жатат. Анткени 1 апрелде дыйкандарга сууну жеткиликтүү кылуу керек. Бул туурасында Талас бассейндик суу чарба башкармалыгынын башчысы Болот Батыркулов билдирди. Азыркы биз турган канал бул Бакаята жана Талас райондорун суугат суу менен тейлеген каналыбыз. Анан да кошумчасы бул Талас шаарын аралап өтөт. Силер көргөндөй быйыл суук кышында катуураак болуп, эгер биз бул муздардын тоңдордун эришин күтсөк дагы кечиге тургандайбыз. Ошондуктан тоңго карабай туруп иштешке туура келип атат. Биз ойлойбуз, ошо 1 апрелдерге буйруса бардык каналдарда област боюнча тазалоо иштери жыйынтыкталып, анан убагында биздин дыйкандарга суга суу берүүгө жетишебиз деген ойдобуз. 10 февралда башталган каналды тазалоо иштери 20 февралга чейин бүтөт. Андан кийин облусубуздагы башка каналдарда ушундай иштер жасалат. Тазаланып жаткан бул каналдын 2 километр жери механикалык тазалоодон өтөт. Мында 2500 куб суу келет. Биз азыр жана каналын механикалык тазалоодон өткүзүп жатабыз. Мунун бирден бир себеби былтыркы салыштырмалуу гидромет берген маалыматында сууда аз көлөмдө айтылып жатат. Ошо карата биз каналдарды эртерээк тазалап, дыйкандарга эртерээк суу берүү максатында иштеп жатабыз. Будан кийин өзүбүзгө тиешелүү Бердик айыл аймагынын Яганзлар каналында дагы механикалык тазалоолор болот. Белгилүү болгондой эле жылына каналдарга биринчи суу 1 апрелде кое берилет. Бул мезгилде көп жылдык чөп жана алма бак аянттары, эгин талаалары биринчи суудан чыгарылат. Ал эми аймагыбыздын көпчүлүк аянттарына төбүрчак эгилгендиктен бир мезгилде суу талап болуп, дыйкандарда суу чарба кызматкерлери да суу жеткирүү жагынан маселе жаралып келет. Мындан улам айыл чарба аянттарын туура бөлүштүрүп айдоого көңүл буруу зарылчылыгы да тураарын адистер белгилешет. Рахат Бишелиева, Бахберда Шубеков, Зина Ахматова, Талас шаары. Бишкек шаарынын мурас ордоо конушунун тургуну Нурбек Мамбеткадыров фала оорусуна кабылып, күнгө чыкса эле бети күйүп, суу толуп бир топ ыңгайсыздыкты жаратат. Бирок ошого карабай үй бүлөсүн багып келет. Үстөкү бостук болуп, жакында эле бутун сындырып алып, эми чай чамеке каражат таппай ишсиз калды. Бүгүнкү күндө бул жаш жубайларга жардам керек. Себеби жолдошу ден соолугуна байланыштуу иштей албайт. Ал эми жубайы ооруган жолдошун, ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген баласын жана кичинекей 3 чүрпөсүн карап үйүндө. Ата мен иштеп жүргөндө кыйналбачым. Эч кимден бир сомдон суроочум, кыйналбачым. Азыр жаш ошо 4 баланын багышы кыйын болуп атат. Эми ошондо үйдү бүтүрө албай жатам, үйдү бүтүрөм десем үйдү үстү бүтпөйт, асты топурак. Жайында жатсаң камбир паластан муздак өтөт денегечи. Анан кийин асты топурак экен. Ошо буртугамдан салдырып бешикен. Нурбек Мамбеткадыров ала оорусуна кабыл элеке чейин ар кайсы жумушта иштеп үй бүлө муктаждыгын бат эле чеччү. Учурда күнгө чыга албаганы аз келгенсип, бутун сындырып алып эми иштегенге жараксыз болуп калды. Анан кийин ушул асфальтта иштегем, жолондоп салоник болуп иштегем, газондор кыркып иштеп жүрчүмүн. Ал кезде жашоо турмушу жакшы болчу, жашоо турмушу жакшы эле болчу. Анан кийин ушинтип бутун калып, анан ушинтип жумушка жарабай калдым. Жумуш ушу ылдый-ылдый түшүп башталды, өйдө көтөрүлбөй калдым мен, жашоо турмуш болбой калды. Анан алла боюнча ооруп, күнгө чыгып иште албайм, кыйналам, күнгө күйөт.
Анан кийин айлокто чүпүрөк оролуп бет башын жаап чыгам айлокто жайында балдар багам деп. Ушинтип кыйналып чыгам, суу толот бетимге, күнгө күйөм, кожолор терин чыпырып түштү. Бираш айтат, терин калбаптыр депчи. Айлокто кыйналып иштем менчи. Нарам төрттөн багыш кыйын болот ат. Ушуну жардам берип койсо жакшы болот эле бич айтчы. Жубайы Махабат Абдалиева балдарынын кичинекейлигине карабай пол жууп көр тирлигин баштаган эле. Бирок иштегенине байланыштуу балдарына бериле турган жөлөк пул кыркылып кайра жумуштан чыкканга аргасыз болгон. Ансыз деле эч нерсеге жетпеген оор турмушка ызаланып буларга токтолду. Мунуку ашпайт жана төрт улуу алам эмесин алабыз да биз пособиебиз 4000 сомчу. Ал окуу эме продуктыга кетет, өзүнө деле ашпайт. Жол киреси 10 сомдон төлөйм агачы. Анан күйөмдүкү дагы кичине жетип турчу да 1400 болсо дагы балдардыкунун дагы пособиясын жана өкмөткө иштеп жиберип мен уборщица болуп. Аныкында 20 миң төлө деп атат да штрафымчы, а бирок мен 20 миң төлө албайм деп ачык эле айткам. Аныкы 4000 сом алам да, буларга алчы мен пособиячы. 2430 сом 3 балага. Бир балага 810 сомдон айлам кылат. Азыр албай калдым анда. Учурда аянычтуу бул жаш үй бүлөгө көмөк көрсөтөм деген кайрымдуу адамдар болсо, экрандагы номурга кайрылып, ар тараптан колдоого алсаңыздар болот. Нурай Кайратова, Бексултан Мурадилов, СТВ. Бүгүн Кыргызстандын грек-рим күрөшү боюнча чемпионаты башталды. Мелдеш Борбор калаадагы Кабаулу Кожункул атындагы спорт сарайында 11:00 башталып, 2 күнгө созулат. Чемпионаттын биринчи күнүндө 55, 63, 72, 82 жана 97 кг салмакта 130 балбан килемге чыгат. Кыргызстандын чемпионатын кошуна мамлекеттерден келген эл аралык даражадагы калыстар тейлейт. Аталган мелдешти спорттук күрөш федерациясы жана олимпиадалык спорттун түрлөрү боюнча дирекция биргеликте уюштуруп жатат. Ушуну менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар топтомо соңуна чыкты. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат кишиңиздер көңүлдү алсын.